Не сен хед уденен туган ягына ярата хыгыз. Туган ягын шун мында туып өскөн шун яратабыз. Матурлуклары шун яратабыз. Йырлаган йырлары шун яратабыз. Биздин туган элибиз Башкортстан. Башкортстан башкорт эли тийген. Кинин ата бабайларын борун-борундан ошо жерде өмүр кесирген. Башкортстан биздин туган элибиз. Башкортстандагы табигаты бик бай. Башкортстандагы халыктуу тартуу эш. Ишин шунда туганыбыз, шунда өскөнүбүз үчүн жаратабыз. Тыныч, бизде тыныч, жакшы. Жугуш болмасын туганым. Биздин жакта ар убакыт тыныч. Бүтүн киши бирге жашай, тигиз жашай. Талашмай, сугушмай. Туган эл кайдан башталды? Эне билимден, ата эсеңден, ушу жакта жашаган тиктердеринден, менин мектебимден, классташтарымдан, менин аулумдан, калаңдан, республикаңдан башланаларды бөлөйм. Кушка осуруусун канат, балыкка йөдүрүсүн жылга, үрөнгө үсүрүсүн топурак, эмнеси керек болгон кишиге эле туган эл ушул тилим керектир. Халык макалын мисалга келтирип кетерин. Туган элдин эрими эле куш этти деген халык макалы. Мына айтып туган эл, туган жер, туган як ул бик улуу түшүнсөгө ээ. Мен эмне ишин башкырдым яратам? Башкырстанды. Шунда тудум, шунда өстүм. Рахат кишейме. Сәскәләрдең көләс йөрләрендә, ысык тамсылары киткән.